Баткен областық мамлекеттік телерадио компаниясынан қоғамдық бірінші канал арқылы республикаға шығарылышы құтманды кешіңіздер менен алғаш жаңалықтардың қысқаша түрмегі. Қадамжы районында Орозбеков айылында жаңа жолдың құрылышы бүткөрүлүп пайдалануға берілді. Баткен чекара отрядына 15 жыл толды. Баткен районунун чекара айылында жаңы ФАП пайдалануға берілді. Белгилүү киноактриса, ырчы жана режиссер Асема Токтобекованын Көк жал кино тасмасынын бет ачар аземи Өрүкзар жергесинде өттү. Эми ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырабыз. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Кадамжы районунда жаңыдан курулушу бүткөрүлүп пайдаланууга берилген жолду болушту. Эл өкүлдөрү иш сапарынын жүрүшүндө Кадамжы районунун Окна жана Майдан айылдарынын эли менен жолугушту. Эл өкүлдөрүнүн жумушчу сапары менен Камчыбек Хаджаев тааныштырат. Жогорку кеңештин депутаттары Жусупали Исаев жана Мурадыл Мадеминовтун Кадамжай районунда болгон иш сапары алгач Майдан айылынын жашоочулары менен жолугушуудан башталды. Жолугушууда район аймагындагы аткарылган бир топ алгылыктуу иштер айтылды. Ошондой эле айыл ичиндеги ички жолдор тууралуу маселеге да токтолуп өтүштү. Анын кура турган адамдары бар, акчасы дайын, ошол жерге чейин келет. Анан бир жагыны Кызылкыяга чейин, Кызылкыядан Көктала Күлгөдүн поворотуга чейин эми Жайка деген компания келет Япониядан. Кыргызстанга биринчи жолу япондор келип жол сала баштайт. Бардык ошонун калган жолуңуздардын бардыгы эмки жылдан көпүрөсү барбы, жолу барбы, бардыгы жаңы курулат. Майдан айылынын жашоочулары Жогорку кеңештин депутаты Жусупали Исаевдин Кадамжай районундагы Көктала Пүлгөн автожолун жана ички жолдорду оңдоп түзөөдө салымы зор экенин айтып, ыраазычылыктарын билдиришти. Биздин жолубузду мына биздин депутатыбыз бар экен. Омур бою бизден эч ким кабар алган эмес. Ушул киши келип биздин жолубузду 1 километр 700 метр жерде асфальттап, элге ушунчалык жакындан жардам берди. Биз буга ыраазычылык билдиребиз. Биринчиси, экинчиси ушул кишиге узак омур, иштериге ийгилик, омурга барака берсин. Алла ушул кишинин бала чакасына ден соолугуна жакшы назарын салсын деп биз Алладан тилеп кетебиз. Үч бала чакаларыңа тынч болсун, анан бизге кызмат кыласыңар. Энди ушул үчүн мына ушу кандай максат тилегиңер болсо Алла Таала максат тилегиңерге жеткирсин. Ден соолугуңар чын болуп келечекте эли журтубузга ак ниетиңер менен кызмат кылгыла. Амин. Аллаху акбар. Ден соолугуң чын болсун. Иш сапарынын жүрүшүндө эл өкүлдөрү Кадамжай районунун Окна айылында да болушту. Эл менен болгон жолугушууда Жогорку кеңештин депутаты буга чейин эл үчүн жасалган бир топ жыйынтыктуу иш аракеттерге токтолду. Аны менен катар 2015 жылдан тартып Ош шаарынан Кадамжай районуна чейинки жолдун да оңдоп түзөө иштери башталарын белгилеп өттү. 1-2 жылдан бери ушул Кадамжайдан Кайдарканга чейин жолдордун кичине ремонт башталды эле. Туурабы? Сол жол башталганда бир келмекчи элек сиздер менен жолукканы. Анан мен айттым Мурадылган ишке, эми жол башталганда эч качан жолугушуу болбош керек. Биринчи бүтүрөлү, жол бүткөндөн кийин баралы. Туурабы? Анан мына эми бүттү, кандай болду деп барсак жарашат деп мен өткөндө да келбей койдум эле. Мына 1-2 күн мурун курган бала барып мага доложить этти. Жусупал Калматович, колдон келгенче жасадык, бүттү, барып кабыл алыңыз деп. Анан ушул келген учур. Анан жол боюнча бир 4 ооз сөз сиздерге айтып коеюн. Мен эми чоң сиздерге лекция окубайм. Майрам күнү. Туурабы? Бүгүн көп саясаттын деле кереги жок. Жол маселеси сиздердин региондо бардыгы чечилип бүтүп эле калды. Урматтуу аксакалдар, кадамжайлык туугандар, бул Оштон Кадамжайга чейинки маселени айтып атам. Камчыбек Ходжаев, Динара Курбанбекова, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматына караштуу 20-22 аскер бөлүгүнүн түзүлгөндүгүнө быйыл 15 жылдын жүзү болду. Бул күнгө карата майрамдык салтанат өткөрүлдү. Мекен чегинде кызмат кылышкан жоокерлерди жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана атайын чакырылган коноктор куттуктады. Юбилейлик салтанаттан кабарчыбыз Арзыгүл Галымбетованын материалы. Полковник Жуматаев.
Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чегара кызматынын 20-22 аскери бөлүгүнүн түзгөндүгүнүн 15 жылдык мааракесине карата майрамдык иш-чара өткөрүлдү. Майрамдык салтанатка жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана чегара кызматкерлери келишти. Жолдош чегарачылар, урматтуу кызматкерлер жана коноктор, баарыңыздарды бүгүнкү майрамдар менен Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чегара кызматынын төрагасынын атынан, жеке өзүм атыман чын дилимден куттуктайм. Майрамдык салтанаттын жүрүшүндө чегара кызматкерлеринин өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгү жана Баткен райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан куттуктоо сөздөр айтылып, өз кызматын мыкты аткарган чегара кызматкерлерине ардак грамоталар тапшырылды. Баарыңыздарга аскердик парыз аткарууда туруктуулукту, кайратмандыкты жана чечкиндүүлүктү, үй бүлөңүздөргө бакыт таалай, бакыт жашоо, ата мекендин оор жүгүн аркалаган жооптуу кызматыңыздарда ийгиликтерди каалаймын. Урматтоо менен Ыгарымдуу өкүл Разаков. Ошондой эле чегараны кайтарууда чегара кызматкерлери менен биргеликте мыкты кызматташтыкта иш алып барган жарандар 20-22 аскери бөлүгүнүн карегимде мекен чеги медали менен сыйланды. Майрамдык салтанаттын урматына Ош шаарынын Кара Суу районунун Шарк айылынын элинин атынан 20-22 аскери бөлүгүнө 500 000 сом берилди. Ош облусунда дагы чегара биз Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан менен чектешкенбиз. Бизде дагы чегарачылар бар. Бирок азыркы күндө кичине көйгөй жарат турган Баткен облусуна, анан бир жагынан Баткен облусун туура түшүнсөк болот. Кичине жаратылыш жактан, кичине тоо жергесинде жайгашкандыгы үчүн көбүрөөк көңүлдү азыркы мезгилде Баткен чегарачыларына бөлдүк. Аталган аскери бөлүгүнүн түзгөндүгүнүн 15 жылдыгына карата атайын спорттун чоюн көтөрүү, стол тенниси боюнча мелдеш уюштурулган. Мелдештин жеңүүчүлөрүнө диплом жана баалуу белектер ыйгарылды. Иш-чаранын жүрүшүндө Бөрү деген аталыштагы атайын дайындалган кошуун тарабынан келген конокторго эр мушташ көрсөтүлдү. Баткен чегара өлкөмдүк башкармалыгынын башчысы Уларбек Шаршеевдин айтымында 20-22 аскери бөлүгүндө быйылкы жылы бир топ жооптуу жана ийгиликтүү жумуштар жасалды. Жалпы суммасы 1,500,000 сомдук аткезчилик менен мыйзамсыз жүктөр кармалган. Өзүңүздөр маалым болгондой, 2014 жылдын ичинде эле 10 айдын ичинде 10 ашык жанжалдын арасында катышып, чегарачылар өздөрүнүн милдетин так жана туура аткарып, чоң ийгиликке жетишип, аны мамлекетибиздин бийликтери, бийликтин башында тургандары баалап жана мамлекеттик чегара кызматынын башкармалыгы баалап көптөгөн аскер кызматкерлери сыйлыктарга ээ болушту. Батирлер курулуп атат. Бул социалдык жагын камсыздоо кылуу боюнча жана өкмөт тарабынан Баткен чөлкөм чегара башкармалыгында кызмат кылган аскерлерге бир жылдык кызматын 2 жылга барабар кылып кийинки шарт түзүп бергенге жана пенсия чыкканга түзүп бергенге көптөгөн чаралар көрүлүп атат. Бүгүнкү майрамдык иш-чаранын соңунда аталган аскери бөлүктүн зардалы Рустамбек Калмырзаев келген конокторду өздүк курам, чегара аскери бөлүгү үчүн маанилүү болгон жаңы автоунаалар жана аскердик куралдар менен тааныштырды. Арзыгүл Галымбетова, Абдырашит Саттаров, Алтын Бешик жаңылыктары. Облусу кадимкелери менен ушуну үстүбүздө кийебиз дагы, мон байлап туруп, мон комплекттен. Чегара айылы статусуна ээ болгон Баткен районунун Тажикстан менен чектеш турган Достук айылында жаңадан курулган фельдшердик акушердик пунктунун ачылуу аземи алды. Мамлекеттүүлүктү бекемдөө жылына жана Баткен районунун түзүлгөндүгүнүн 80 жылдыгын алкагында курулган дарылоо түйүнү буга чейин бир топ көйгөйлөрдөн арылтат. Айыл тургундарынын кубанычы менен кабарчыбыз бөлүшүп кайткан. Баткен районунун Достук айылы өзгөчө чегара статусун алган айылдардын бири. Ал үч жагынан Тажик Республикасынын Исфара районунун айылдары менен чектешет. Буга чейин бул айылда фельдшердик акушердик пункту жок болгондуктан айыл тургундары 21 км аралыкты басып өтүп Баткен шаарына, же болбосо 10 км алыста жайгашкан Тажик Республикасынын Исфара районуна барып ден соолугун каратышат. Оорукана жогуда биз онабы чаркышлак деген коңушу чаркышлак кышлак бар. Ошого өтөбүз. Онун врачы бар, ого көрүнөбүз. Анан онун кагазы менен Исфарага барабыз.
Анан коркуп үркүп кайтып келебиз. Баткен узак, машинабыз болсо барабыз, маршрут жок, башка жок. Элдин көйгөйүн чечүү максатында Баткен районунун Достук айылында Достук фельдшердик акушердик пункту бүткөрүлүп, салтанаттуу түрдө ачылуу аземи болду. Ага Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жеңиш Иразаков, Баткен районунун акими Сейтмурат Калыков, жергиликтүү жетекчилер жана айыл тургундары катышышты. Достук айылынын ФАПы ишке берилип атат. Бул жерде эми ушул жерде отурган бүт биздин жалпы элибиздин салымы чоңойт. Областтык мамлекеттик администрациясы баардыгы биргелешип ушул чек арадагы айылдарга азыркы күндө көңүл бурган убак болуп саналат. Менимче дагы көптөгөн ушул жакшы нерселер курула берет. Буга бир гана ушул сиздердин ортомуздардагы бири бириңиздер менен болгон ынтымакчылык, достук, коңшулар менен достугуңуздар гана менен гана жетише алабыз. Фельдшердик акушердик пунктун курулушуна Прон эл аралык уюму тарабынан 1,175,000 сом, Баткен райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан 60,000 сом, Карабак айыл өкмөтү тарабынан 150,000 сом, эл тарабынан 50,000 сом, ошондой эле жеке ишкерлер тарабынан 30,000 сом бөлүнүп берилген. Баткен райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан аталган фельдшердик акушердик пунктунун курулушуна салымын кошкон демөөрчүлөргө ардак грамоталар тапшырылды. Баткен областтык үй бүлөлүк дарыгерлер тобу тарабынан 250,000 сомдук медициналык эмеректер менен камсыз болгон. Буга чейин бул айылда фельдшер мынау мектептин зданиясында бир комнатасында иштеп турган, ушул жердеги элди тейлеп. Бүгүнкү күндө бул жердин элинин саны 400 жакын эл жашайт. Ушул элди бир медициналык орто медициналык кызматкер тейлеп иштеп жатышаттар. Дарылар келди, азыр бүт ооруларга бар, тоорго дарылар бар. Мисалы тап менен кокустан тап чыгып ооруп калып калса ысма чыгып, мынаны алып интубетролу наукаинтер менен жасайбыз. Уколдор бар. Булар уколдорду жасап балдарга тагы 37 болсо парацетамол беребиз. Сиро жаш балдарга 5 жашка чейин. Арзул Галымбетов, Азат Курбанбеков, Алтын Бешик жаңылыктары. Бала чакаларыбызга инсаф берип, жамандыктан кайтарсын, жакшылыкка баштасын. Киноактриса, эстрада артисти жана режиссер Асема Токтобекова алгачкы дебюттук эмгегин эл сынына койду. Көкжал кинотасмасынын бет ачар Азима Апазаянаков атындагы областтык музыкалык драма театрында белгиленди. Режиссер чыгармачылыкка кино тармагы аркылуу баш багып, эл аралык кинофестивалдарда бир канча сыйлыктарга ээ болгон. Салтанаттуу земде өкмөттүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жеңиш Иразаков жана башка бир топ жетекчилер тарабынан каалоо тилектер айтылып, көп кырдуу талант ээсинин эмгегине жогорку баа берилди. Бул салкын өрүмүн махабаты, шам чыракы жана башка кинотасмаларында башкы ролдорду жараткан киноактриса, эстрада артисти Асема Токтобекова Баткен жергесине келди. Өз күйөрмандары менен чогуу сүрөткө түшүп, кол тамга калтырды. Ал эми облус башчысы жетектеген жетекчи кызматкерлер Ыржыны Апаз Жайнаков атындагы областтык музыкалык драма театрдын жанынан тосуп алышты. Көп кырдуу талант ээси Асим Токтобекова режиссер катары дебюттук долбоорун эл сынына коюп, Көкжал кинотасмасын тартуулады. Тасманын бет ачар аземи белгиленип, ага облус башчысы Жеңиш Иразаков келип катышты. Фотография дейбиз, кино дейбиз. Муну ар ким ар кандай түшүнөт, бирок мен жалпы айтып келе жаткан сөзүм чындыгында кино элдин, мамлекеттин турукташына аябай чоң бир салымда кошот деген шечтемде. Чыгармачылыкка кино тармагы аркылуу баш багып, эл аралык кинофестивалдарда бир канча сыйлыктарга ээ болгон актрисанын чыгармачылыгына ийгиликтерди каалаган област жетекчиси режиссерго ыраазычылык барагын тапшырды. Сиздердин талкалаган эмгегиңиздер коомчулуктун маданий баалуулуктарын арбытып, калкыбызды адилеттүүлүккө, ыймандуулукка, жаратман эмгекке жана руханий тазалыкка үндөйт. Көкжал тасмасынын режиссеру сизге жана жалпы чыгармачылык тобуна Баткен облусунун элинин
жана Кыргыз Кыскасы өкмөтүнүн Баткен облусунун айгарым муктуу өкүлүнүн атынан ыраазычылык билдирем. Дээ соолуңузда декен болуп, 53-нчү жасаган эмгегиңизге дайыма чыгармачылык ишкерип коштоп жүрсүн. Урматтуу менен Кыргыз Кыскасы өкмөтүнүн Баткен облусунун айгарым муктуу өкүлү Разак Жеңиш Батирович. Баткен районунун акими Сейитмурат Калыков сөз сүйлөп, режиссердун кино жаратуучулук эмгегине ийгиликтерди, жетишкендиктерди каалады. 4-5 кинондо өзүңдүн ушул актрисалык өнөрүңдү көрсөтүп, кыргыз элине да таанымал болдуң. Ушул биз ойладык актриса эң ушул кыргыздын атактуу актрисасы болот десе, көрсө сен режиссерлуктагы өнөрүң бар экен. Мына бүгүн ушул ачылганы турат. Кудай берсе ушул бүгүнкү тасмаң сенин режиссерлик чыгармачылыгыңдагы эң алдыңкы ушул жолду болгон ушул тасма болсун. Кыргыз киносунун жандануусунда, маданият, искусство тармагынын өнүгүүсүндө кино жаратуучулардын эмгеги зор экендигин белгилеген шаар мэри режиссер Асим Токтобековага өз ыраазычылыгын билдирди. Урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары, урматтуу Асима Токтобековна, сиздерди мен биринчиден ушул кино тасманын ийгиликтүү аякташына чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Бизди кубандырганы ушу Баткен шаарында тартылып, ушул жерде биздин актерлор катышып, болочок актерлорубуз Кудай буюрса ийгилик болсун, ушул кино тасмалардын өз көрөрмандарын тапсын. Кыргызстанда эле эмес, бүткүл башка чет өлкөлөрдө ошондуктан ийгилик каалайм. Силер кайын журтумсуңар. Силер бүткүл Кыргызстан башталган чек аранын башысыңар. Көкжал кинофильминин дээрлик 60% Баткен жергесинде тартылган. Тасмага эл арасындагы таланттар тартылып, эпизодтук ролдорду жараткан. Өзгөчө басым айтып кетейин, бул жерде кынайылдын кызыбыз бар. Бул өтө жакшы ролду аткарган менин кызымдын образын ачып берген. Андан соң Көкжал кино тасмасы кино сүйүүчүлөрдүн назарына тартууланды. Нурила Анарбаева, Жыргал Абдижалил уулу, Алмаз Нарынов, Алтын Мешек жаңылыктары. Баткен шаарында жогорку кеңештин депутаты Кыргызстан социал-демократтар партиясынын мүчөсү Карамат Орозованын коомдук кабылдамасы ачылды. Коомдук кабылдаманын ачылышы эл өкүлдөрүнүн эл менен болгон байланышын чыңдап, айрым маселеде депутаттарга төз кайрылууга жана эл тарабынан коюлган талапты ыкчам чечүүгө мүмкүнчүлүк түзүп отурат. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Кыргызстан социал-демократтар партиясынын мүчөсү Карамат Орозованын коомдук кабылдамасы Баткен шаарында ачылды. Ачылуу азимге жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мекеме ишканалардын жетекчилери жана шаар тургундары катышты. Чындап айтканда мурдагы конституция, Кыргыз Республикасынын конституциясынын мурдагы редакцияларында ушундай нормалар бар да. Жогорку кеңештин депутаты шайлоочулардын алдында гана жоопкер, башка эч анан өзүнүн айткан сөзүнө, өз пикирине эч кандай мындай бир башка органдар тараптан чектелбейт жана кугунтук алынбайт деген. Ошонун бир элемент катары азыркы жогорку кеңештин депутаты катары Карамат Бабашевнанын коомдук кабылдамасына таклип этип чакырып, анан бүгүн ушу ачылуу азем астында турабыз. Баткен областы борбордон 1000 чакырым алыстыкта жайгашкан. Область тургундары өздөрүнүн үнүн өкмөткө жеткирүүдө бир топ кыйынчылыктарды тартып келишкен. Мындай коомдук кабылдамалардын ачылышы элдин көйгөйүн чечүүдө өз салымын кошот деген ишенич бар эл өкүлүндө. Ар бир эл өкүлүнүн өзүнүн ушундай коомдук кабылдамасы болуш керек. Себеби дегенде эл менен шайлоочулардын, эл шайлоочулар менен эл өкүлүнүн байланышы дайыма болуп туруусу зарыл. Кабылдаманын ачылганы менин оюмча ушул көйгөйлүү элдердин жосум шайлоочулар
ушул эл өкүлүнө жолугууда дагы жеңилдетет деген ойду ачыктабыз. Биз үчүн Баткен эли үчүн менимче эң жакшы, эң ушул керектүү, оптималдуу чечим болуп атат. Эмне дегенде биздин үнүбүз көп жетпей калат. Ошол Бишкек ошол депутаттарыбызга, жогорку кеңешке жетпей калат. Эми биз кубанып атабыз, ошо биздин үнүбүздү ошо кабылдамага алып келип айтып, ошол үнүбүз ошол жака дагы жетет. Сиздер Баткен областык мамлекеттик телерадио компаниясынан коомдук биринчи канал аркылуу республикага чыгарылышы менен тааныштыңыздар. Сиздер менен мен Максада Кудайбердиева болдум. Келерги дүйшөмбүгө чейин аман туруңуздар.